Музыка инсандын рухий өсүшүндөгү лирикалык поэзиядан кийинки этап болуп эсептелет. Анын адамдын ой туюмуна, адеп ахлагына, эстетикалык тарбия берүүчү таасири бар. Музыка — сезимдин тили. Адамдын жан дүйнөсүндөгү сөз жете албаган эң терең жерине музыка жетет. Ошондуктан тарбия музыкасыз болсо, кемчил болуп калат дешет окумуштуулар. Мына ушундай жүрөк түпкүрүнөн чыккан обондордун жаратуучусу — композитор Камчыбек Букалаев. Кыйын болот экен. Бул жан дүйнөңдөн чыккан, бир өзүңдүн каныңан чыккан бала сыяктуу болуп, ошонун өмүрү узун болсо экен, ушул жакшы болсо экен, узак аткарылса экен, элдин жүрөгүндө калса экен деген бир сезимде болосуң да дайыма. Ушунун түйшүгүндө эле келатабыз да айтор. Кыргыз жерин кимдер гана сүйбөгөн, Ала Тоого теңдеш чыкпайт дүйнөдөн деп, ар бирибиздин жүрөгүбүздө туулган жердин кичинекей сүрөтү бар демекчи, обончу Камчыбек Букалаев кереметтүү Ысык Көлдүн Чырпыкты айылында туулган. Улуу окумуштуу адабиятчы Касым Тыныстановдун жакын неберелеринин бири. Мектепти үчүнчү классты аяктагандан кийин республикалык адистештирилген музыкалык мектеп интернатына кирип, аккордеон классынан сабак алат. Чыгармачылыгымда ушу кичинекей кезимден эле башталыптыр. Кичинекейимде эле эмнегедир ушул музыкага аябай жакын болчумун. Ошол убактагы жана белгилүү обончулардын ырларын, ал убакта Ырысбай Абдыкадыров, Аксубай Атабаев, Канымгүл Досмонбетова эжеке, ушулардын ырлары аябай ырдалчу эл арасында. Ошолордун, өзүм кичинекей болсом дагы, ошолордун ырларын жаттап алып, ошолордун ырларын момундай кагаз бетине түшүрүп алып, убарадан убара тартып эле, радиодон угуп алып эле, жазып алып эле, ошолорду жаттап эле ырдап жүргөнүм эсимде да. Атың жакшы Ысык Көл, ата бабам сыйлаган, айланасы жашыл төр, сулуулукту жыйнаган, күн нуруна жаркылдап, алтын чабак туйлаган, көрбөй калсам сагынып, куса болуп, куса болуп кыйналам, куса болуп, куса болуп кыйналам. Эгерде музыка сезимдин тилиндеги окуу китеби деп эсептесек, анда бул табияттын музыкасын угуудан башталат деп айтат. Ошол үчүн табигаттын музыкасы тамга, аны үйрөнүп алган адам гана сезимдин тилиндеги китепти окууга кирише алат деп, жараткандан берилген таланты менен обончу сегизинчи классты аяктагандан кийин Борборубуздагы музыкалык окуу жайда билим алып, андан кийин Бүйсара Бейшеналиева атындагы искусство институтунун маданий агартуу факультетин аяктап, эмгек жолун өзү туулуп өскөн Ысык Көл өрөөнүнөн баштайт. Институт бүткөндөн кийин могу көлгө, Чолпон Атада иштеп калдым да. А Чолпон Атада Акку деген элдик ырбый ансамбль мен барганда бир жыл болуп калыптыр ачылганына. Ошол ансамбльге кирип эле музыкант болуп, анан кийинчерээк музыкалык жетекчи болуп калдым. Мен 80-жылы институт бүтсөм, 81-жылы Москвага барган ачыптыр ал ансамбль. 81-82-жылы 2 жыл катар менен барып калдык. Анан ошолдо, анан кийин жана муктаждык деле болот экен кээде. Эми ансамбль, көлдөн чыккан ансамбль Москвада, чоң шаарга барып атсак, мындай көл жөнүндө көп ырлар деле жок экен. Анан ойлоп көрсөм, Тагаевдин ыры бар болчу, Малдабасановдун сонун ырлары бар болчу. Анан өзүм да чыгарып көрөйүн деп, жана «Кереметтүү көлгөчү» деген ырымды чыгарып калдым. Ал убакта жаш кезегим, 20нын тегерегинде. Анан параллельно эле ошону менен катарлаш «Атың жакшы Ысык Көл». «Атың жакшы Ысык Көлдүн» сөзү ошо Марат Осмоновдуку болчу, «Кереметтүү көлгөчү» Турар Кожомбердиев. Ал убакта аябай обончулардын баары ошо Турар байкенин сөздөрүнө, Анатай Өмүрканов, Жалил Садыков, ошо акындардын сөздөрүнө көп жазылып калчу обондор. Анан ошол эки ырым тең элге алынып кетти да. Жаратып, Кудайге жаратып, Бурадай буркулдай буктарын таратып, Небестей булуттар аткандай таң атып, Убада жаратып, Алдысын албай, өзү буралбай, Коштошуп баратып, Алдысын албай, өзү буралбай, Коштошуп баратып. Эмгек адамды жараткан деп Камчыбек Букалаев 1980-жылы «Аккуу» ыр би элдик ансамблинде эмгектенип, 1981-82-жылдары ансамбль менен Москвада өткөн маданият күндөрүнө катышып, ошондой эле Францияга чейин барып келген. 1984-жылы Грузияга чыгармачылык сапарга барып, ушул жылдардан тартып Коомчунун ырлары кеңири тарай баштаган. Ушул «Көл» темасы дагы менин ушул чыгармачылыгымды кичине мындай алдыга сүйрөп, алдыга чыгарып койгондой сезилет да мага. Ал убакта Асанкан Жумакматович аябай иштеп турган убак. Ал убакта райком деген бар, райком партиядан ошол эки ырыңдын тиги нотасын срочно Асанкан Жумакматов суратып атыптыр, сен жөнөт же алып барып өзүң тапшырып кел деп эле эметип калды. Анан кийин мен сүйүнүп кеттим, бул жөн сураган жок го чоң маэстро деп эле эметсем, экөөнү тең оркестрга, симфонический оркестрга салдырып, анан Улуу Октябрь революциясынын 70 жылдыгында, 87-жылы го, чоң концертке, анда жанагы элитный деп коебузбу, Москвадан келген чоң коноктор да бар болчу. Ошого менин эки чыгармам тең кирип атпайбы. Өзүм жаш эле жигит болчумун. Ага балет коюлуп, кичинекей балдар ортосунан бийлеп чыгышып, анан мындай курама гүл сыяктуу болуп эки ырым, анан ортосунан чыгып келип эле Болот Миңжылкы ырдап калып эле, ошентсе эле такыр эле чалкаман кеттим. Бук болгон бул дүйнөмдү канча алдадым, Болуттун билбеген соң кайтар жагын. Аккуулар учуп өтсө, карай берем, а балким айтабы деп кабарыңды. Ак гүлдөр, аппак гүлдөр, ай ай гүлдөр, адашкан жамгыр көрдүм, айта албадым. Музыка адамдын чыгармачылык ой туюмун өнүктүрүүгө жардам берет. Ошондой эле адамдын рухий дүйнөсүн тазалоодо музыканын орду чоң. Эстрадный эл артисти Болот Миңжылкыев баштаган эл артисттери Улук Мырзаполотов, Анарбек Ибраев, Саламат Садыкова, Аваз Чикеев, Гүлнур Сатылган оюңду аткаруучулар ончунун ырларын аткаруу менен бирге бир катар өнөр дүйнөсүндө ийгиликтерге жетишкен. Агылган күнгө булактай, жагылган түнгө чырактай, ырыстан бүткөн ырым бар, ырдайын бүгүн суратпай. Баталы кызыкка бар мына музыка. Ачылам бул кечте, чачылам бул кечте, сурулуп жүрөктөн сунулат ыр десте. Кыргыз деп ырдалат, жылдыз деп ырдалат, кошулуп ырдаса, көңүлүң нурданат, өмүрүң нурданат. Маңдайынан нур төгүп, күлө карап турган ким эмгеги көп, ушундай биздин асыл мугалим деп, кереметтин керемети, мыкты тарбия алган адам дейт. Ар бир балага туура багыт берүү ата эне жана мугалимдин милдети эмеспи? Бул жаатта ончо өзү бала кыял болуп, балдардын тилин билип, ушул кезге чейин мектептерде, бала бакчаларда музыкадан сабак берип келет. Камчыбек Букалаев 10 жылдан ашып калды. Мен келип, мен жумушка кабыл алдым. Кирип келгенде эле тааныдым, анткени телевизордон көрүп жүрчүмүн, ырларын жакшы көрчүмүн. Анан мугалим болуп иштейм десе, мен үчүн таң калыштуу бир көрүнүштөй сезилди да, анткени ушунча белгилүү адам болсо, анан жопоно мугалимдик кесипке эмне үчүн келди болду экен десем, бул жан дүйнөсү ошончалык бай адам экен, анан терең ойлонгон адам. Анткени азыркы өспүрүм балдарды тарбиялап, ошол музыкага жан дүйнөсүн толтурбаса, алар чоңойгондо ушул эле Букалаевдин музыкасын түшүнбөй калат болуш керек. Ошондуктан анда дагы кичинекей балдар менен иштешет, биринчи, экинчи, үчүнчү класстардар менен, анткени өзү чыгарган ырларын ушу балдардын кабыл алуусун өзү көзү менен көрөйүн деген максат менен келеби, иши кылып, ал жөнүндө дагы көп сүйлөштүк Камчыбек менен. Анан ушундай ырахат алып иштейт ушул жумуштан. Кызыл алтын күндөй жарык күмүшүм, кызык дүйнөм, кызыл гүлүм, үмүтүм, кан Манастын кастарлаган жубайым, каалайм саган, каалайм сага Каныкейдин сүйүүсүн. Тарбия берүү — улуу иш, ошол аркылуу адамдын келечек тагдыры чечилет дегендей, балдарга туура багыт берүүдө музыканын орду чоң. Эл, жер, ата эне, мекенди сүйүүгө чакырган ырлар менен балдардын талантын өркүндөтүүгө болот. Обончу изденип, алгач балдар үчүн «Ачык көңүл балдарыбыз» деген ыр жаратып, «Бакан ыры» аттуу ыры Бүткүл союздук балдар музыкалык фестивалинде лауреат аталган. Бала кыял болуш керек, балдардын дүйнөсүн билиш керек. Мен аны убагында түшүнгөн эмесмин, кийинчерээк түшүнүп калдым. Кийинчерээк түшүнгөн себебим, мен ушул тапта дагы бир 15-20 жылдай болуп калды, мектепте дагы, балдар бакчасында дагы иштейм. Өзүң туура айттың, булардын кыял жоругун түшүнүш керек, билиш керек. Ар бир кылык жоругун балдардыкын тим эле бир алтынга теңегиз. Мен үчүн балдардын кыйкырыгы, тентектиги, болдурап сүйлөгөнү, бири бири менен урушканы, ыйлаганы, күлгөнү, каткырганы — баары мен үчүн дары да. Ушу көп интервьюда ушинтип чын эле жүрөгүм менен айтам, анткени өзүң айткандай, чын эле балдардын дүйнөсүн түшүнүш керек да. Эми бул эми мактаныч эмес, бул өзүмдүн башыман өткөрүп аткан нерсе. Эмнегедир ушул балдар темасына мен аябай көңүл буруп, гран при конкурстарды утуп алган күндөрүм болду. Айласыздан көлчүккө кире качам секирип, далдосуна көк чөптүн жашынамын бекинип. Мен ошого, мен ошого, мен ошого, мен ошого, мен ошого, мен ошого кобомун. Ле-ле-ле-ле, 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 ле-ле-ле-ле. Так салбасын денеме, мен балдардан суранам, мага эч ким тийбесе, мен ошого кубанам. Ыр гүлдөн жазылган терезе деп, жакшы сөзгө жакшы обон жаралат эмеспи. Обончунун аттын жакшы Ысык көл, кереметтүү көлгөчү, Ысык көлгө суктануу, Түнкү кайык, Жалжалым ой, Ыр десте, Булуттар деген ырлары калың элдин жүрөгүндө жашап келет. Ушу «Булуттар», «Ыр десте» деген ырлар ушул Гүлнур биринчи Сатылганова ырдап чыкты ушу 97-жылдары. Эми ошондон бери канча жыл өтүп кетти, канча жыл, канча дегендей, ошо репертуарынан түшүрбөйт да акыры. Бир 80%и, 70-80%и жаңы ырларды кошсо, калгандарында ушул сөзсүз ушул «Булуттар» ушу төрт беш жолу аранжировка болду. Улам жаңыртып ырдайт, улам жаңыртып ырдайт. «Ыр десте» деле ошондой болду. Анан кийин Гүлнур мен билбейм, мага деле айтчу эмес, Гүлнур Сатылганова 50 жылдыгын берип, бенефис болуп калды да. Анан ошол жерден сөздөн сөз чыгып кетип эле, анан айтылып калды, бул ыр эмеде, Якутиядан ырдашыптыр якуттар, анан Тажикстанда ырдашыптыр «Булуттарды». Көрсө, Гүлнур ошондо өзү жана чоң конкурстарга деле көп барып калчу да. Анан ошол жактан дагы анан ырдайбыз дегендер болуптур. Анан ырдап чыгышып, анан «Американка» ырдап чыкты. Аны болсо мен телевизордон өзүм көрдүм да. Жана Устат Шакир деген биздин фольклорный оркестр менен чогуу бир «Американка» кыздардын ансамбли чогуу концерт берип, анан бир убакта эле кызыгып карап, өзүм үйдөн көрүп отурсам эле, менин ырымды ырдап атат «Булуттарды». Күзгө жетпей саргаябы гүл өңүм? Күлгө келбей күтөт кимди жүрөгүм? Мендей бирөө жалгыздыгын жашырбай, мээрим издеп жүргөндүгүн билемин. Уялаган жан дүйнөмдүн боштугун убайымдуу ойлор кош бол кошкунум. Учкум келет жаз чакырган дүйнөгө, уккум келбейт канатымдын жоктугун. Булуттар, булуттар, жандап өтпөй жалгыздыкты унуткар, унуткар, унуткар. Жанды жууп сал жамгырыңа, булуттар. Мезгилге тең жараша канат берген, эрими жүрөктөргө тарап келген, ажайып келечекке эшик ачып, алтындай эже агайлар сабак берген деп, обончу эки тармакты камтып келет. Бир багытта балдар үчүн обон жаратса, экинчиси лирикалык ырларды жаратуу менен бир топ аткаруучулардын жолун ачкан. Эки багытта алып кетип баратам, кудай буюрса. Ошо балдар темасы, бул балдар темасын өзүм жүрөгүм менен азыр ойлоп көрсөм, өмүр бою эле жазам го сыягы. Анатай Өмүрканов байкебиздин «Биринчи класс» деген бир эмесинен обон жазып, анан кийин анча мынча жерге чачыратып койгом. Эми жок дегенде балдар үйдөн ырдасын, анан балдар келгенде буюрса өзүм ушул ырды үйрөтөм деген мааниде чыгарып койгом. Ошону ырдап берейин, балдар темасында. Коңгуро кулакка угулат бир башка: Би менен биз кирдик биринчи класска, би менен биз кирдик, би менен биз кирдик, би менен биз кирдик биринчи класска. Жаз, жаз айы, мезгилдердин жашайы. Жаз, жаз, жаз айы, күтөм сени атайы. Жаз, жаз, жаз айы, мезгилдердин жашайы. Жаз, жаз, жаз айы, күтөм сени атайы. Ата, ата конушум, ата, ата мекеним. Алда тура эгерде ата журтум десе ким? Мага кымбат баарынан Ала Тоолук өз элим, Ала Тоолук өз элим. Мага кымбат баарынан Ала Тоолук өз элим, Ала Тоолук өз элим. Бакыт бул дайыма эле каалаганыңды ишке ашыруу эмес, ишке ашырып жаткан нерсени каалап туруп бакыттын өзөгүн түзөт эмеспи. Өмүрүнүн бардыгын музыкага арнап, Камчыбек Букалаев балдарды тарбиялоодо жол көрсөткөн мугалим болсо, көп жаштарга устат, үй бүлөдө ата, коллективде кадыр барктуу кесиптеш катары жалпы эл журтка маалым. Обондо жөнүндө айтканда, залкарларды эстеп койсок болот. Эми ошолордун, Атайдын, Мусанын ырлары жайнатып чыгарбаптыр. Жүрөктөн чыккан бир беш, алты, макул, жети, кээ бирөөнүкү үч, Бектемир Эгинчиевке окшогон аксакалдар эми ушул убакка чейин ырдалып атпайбы. Ушул убакка чейин мындай ойлоп көрсөк, жөн эле түбөлүк ырдалат да. Анан кийин отуруп алып, анан ойлонобуз, бул обон деген өтө кыйын болот экен. Бул жан дүйнөңдөн чыккан, бир өзүңдүн каныңан чыккан бала сыяктуу болуп, ошонун өмүрү узун болсо экен, ушул жакшы болсо экен, узак аткарылса экен, элдин жүрөгүндө калса экен деген бир сезимде болосуң да дайыма. Көп жылдык үзүрлүү эмгеги үчүн Кыргыз Республикасынын Ардак грамотасы жана бир канча сыйлыктар менен сыйланган. Эмгегинен бар тапкан обончунун жан дүйнөсүнөн обондор оболой берсин демекчибиз.